Жеңген аргымагы Азия. Кайрадан эле акыркы жылдардагы Азия менен мыкты деңгээлде оюндарды өткөрүүдө. Майрамбек Рысбеков азыр мүмкүнчүлүк издейт жана силкип туруп ыргытат дагы, 33 секундада, 33 секундада эсеп санын ачты. Азия менен Майрамбек Рысбеков дароо алдыга өңөрүп калган эки атаандашын артта калтырды жана Майрамбек Рысбеков кайрылды. Азыр өнөктөштөрүнө пас берүүгө аракетин жасайт Эрлан деген коргоочу жана мыкты деңгээлде өткөрүп берди дагы, Майрамбек Рысбеков жаралган мүмкүнчүлүктү, албетте, колдон чыгарган жок. Бар болчу, бирок Майрамбек Рысбеков пас алган, артта атаандаштар бар, бир эмес, үч каршылашы артына чуркап келген. Майрамбек Рысбеков, салым барбы эми, береби? Жок, бул жолу да бербейт. Алдына өңөрүп алган, мына ушул жерде жакшы айланган экен. Алыстан келип караңыздарчы, аты дагы тып токтоду, өзү дагы алыстан күбө болобуз деген ойдомун. Жана финал адаттагыдай эле элдик классико дегичи болбой, Майрамбек Рысбеков төртүнчү салым.